Абдулла бин Амр деген сахаба күндөрдүн биринде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен отурса, ушинтип мечитте пайгамбарыбыз айтат: «Азыр бейиштик инсанды көргүңөр келеби?» — дейт. «Ооба, я Расулалла», — десе, «Азыр мечитке кирген адам бейиштик болот», — деди. Баары карап турду эле, бир сахаба кирип келди. Эртеси күнү пайгамбарыбыз дагы айтты: «Ким бейишке бара турган адамды көргүсү келет?» — деди эле, баары: «Биз, я Расулалла», — деди эле. «Азыр карап тургула, ким кирсе, ошол», — деди. Кечээки эле адам кайра кирди. Үчүнчү күнү пайгамбар дагы айтты: «Ким бейишке бара турган адамды көргүсү келет?» — деди. «Биз, я Расулалла», — деди эле. «Карап тургула, ким эшиктен кирген болсо, ошол бейиштик болот», — деди. Караса, 3 күн жанакы адам катары менен келди. Абдулла бин Амр, бир риwayat Абдулла бин Умар дейт, ошо Умардын баласы же Амирдин баласы Абдулла. Жанагы сахабанын артынан барат дагы: «Атам менен бир аз келише албай калдым, таарыныч жазылгыча 3 күнгө чейин сенин үйүңдө коноктоп турайын», — дейт. «А, макул анда, жүр, кеттик», — деп үйүнө алып барат. 3 күн пайлайт жанакыны. Аны жаттык деп коюп пайлайт, таң аткыча тахажжуд окуйбу деп. Наоборот, багымдатка өзү тургузат: «Тур, багымдат окуйбуз, азан айтты», — деп. Бир ашша иши жок, 24 саат көзөмөлдөйт 3 күн, эч өзгөчөлүк жок. Акыры үчүнчү күнү сырды ачат: «Атам менен эч кандай келишпестик болуп, ызы болгон жок», — дейт. «Сен 3 күн мечитке кирип бардың, 3 күн тең пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: „Азыр мынау мечитке түз келген, биринчи кирген, акыркы кирген адам бейиштик“ — деди, үчөө да тең сен кирип келдиң», — дейт. «Тирүү кезиңде пайгамбар сени бейиштик деп атат, буга жеткен кандай амалың бар?» — дейт. Жанакы сахаба: «Ашыкча амалым жок», — дейт. «Намаздарымды, орозомду көрдүң, сен бир али чай ичип, сен бир али уктап, сен бир али туруп аттың. Бир болсо, мени бейиштик дегендигинин себеби, бул жападан жалгыз себеби, күндө кечинде мен жатканда: „О Аллахым, бүгүн кечке чейин кимди капа кылган болсом же ким мени капа кылган болсо, баарын кечирдим“ деп жатам, балким, ушул амалымдыр», — дейт. Абдулла бин Амр: «Мына ушул амалың үчүн айтыптыр», — дейт. Анткени күндө кечинде бул эмне, кечирдим деп жатуу аябай кыйын экен. Ошондуктан да, урматтуу мусулман бир туугандар, бизде дагы эмне, ар кандай кемчиликтүү башкалар бар. Кээ бирөөлөр кесиптешин көрө албайт, «Кедейдин душманы кедей» деп. А байлар байларды көрө албайт, молдолор молдолорду көрө албайт, мугалимдер мугалимдерди көрө албайт. Кээде мына ошол билип билбестен бири бирибизди гыйбат башка кылган болсок, бүгүнкүдөй күндөрдө кечиришели.